Ladies and gentlemen, let's welcome teams of Kyrgyz Republic and Brunei Darussalam. Айымдар жана мырзалар, келиңиздер. Кыргыз Республикасы жана Бруней Даруссалам курама командаларын тосо алалы. Ladies and gentlemen, please stand up for the national anthem of Brunei Darussalam. Айымдар жана мырзалар, ордуңуздардан туруп коюңуздарды суранабыз. Brunei Darussalamдын мамлекеттик гимни жаңырат. And now, the national anthem of Kyrgyz Republic. Kyrgyz Республикасынын мамлекеттик гимни жаңырат. Өркүндөңөр өсөңөр өз тактырын колунда. Бишкек шаарында Кыргызстан жаштар курама командасы 20 жашка чейинки Азия кубогунун финалдык баскычына чыгуу үчүн эң бир чечүүчү беттешти ойноого алдында турат. Каршылаш Бруней Даруссалам курама командасы. Биздин тайпада Кыргызстан, Иран жана Бириккен Араб Эмираттары жана дал ушул Бруней командалары ойношту. Мына бүгүн 3-чү турдук беттеш тайпада жана эң чечүүчүсү себеби дегенде Кыргызстан курама командасы эгер деле дал ушул беттеште 3 упай ала турган болсо, мына дал ушул Өзбекстанда 2023-жылы Азия кубогунун финалдык баскычына чыгуу үчүн эң бир мүмкүнчүлүктөрдү ала алышат. Сиздер менен Кыргыз Спорт ТВ каналында түз эфирде биздин команда дал ушул беттешти чагылдырып беребиз. Сиздер менен мен Адилет Керимбеков жана коллегам Актилек Жанчиев баяндайбыз бул беттешти.
Здравствуйте, уважаемые любители футбола, уважаемые телезрители канала Кыргыз Спорт ТВ. Завершающий матч в нашей группе, завершающий и решающий, потому что, как уже отметил мой коллега, сегодня для нашей команды решится очень много. Очень важно, конечно, в этом матче нам набрать 3 балла, жизненно необходимо, если так можно сказать. И, конечно же, мы пожелаем нашим молодым футболистам только победы. Ну и видим, что команды готовы стартовать. Мы с коллегой быстренько пройдемся, наверное, пока есть пауза по составу. Беттеш алдында чеграда болуп өткөн Баткен окуясына аза күтүү мүнөтү менен башталат. Албетте бул жагдайдан кийин Беттешти улантабыз. Ladies and gentlemen, we kindly ask you to stand to observe a moment of silence in memory of our citizens, victims of the border clashes in Batken region. Айымдар жана мырзалар, Баткен облусунда болуп жаткан окуялардан улам каза тапкан мекендештерибиз жана жоокерлерибиздин элесине аза күтүү минутасы жарыяланат. Каргашалуу окуяларга албетте эртерээк тынч түрүндө жайгаштыруусуна тилектешпиз. Бул беттеште мына дал ушул чек арада болуп өткөн окуяларга улам каза тапкан адамдарга эскерип аза күтүү мүнөтү дагы жарыяланды. Бул тууралуу Азия футбол конфедерациясы дагы маалым болуп, мына дал ушул башкы калыстын ышкырыгы жаңырды. Эми эки команда тең бул беттешке ойноого даяр турат. Албетте Баткен баардыгыбыздын жүрөгүбүздө. Андыктан Кыргыз Республикасы Баткенден башталат деп бекеринен айтылбаса керек. Да, очень неприятные события прошли через нашу голову, через нашу страну. Ну и вот такие вот события, спортивные события нас, всех кыргызстанцев, должны сплачивать. И мы также присоединяемся ко всем словам. Матч у нас стартует. Быстренько мы пройдемся по составам играющих команд. Начнем с гостевой команды состава Брюнея. 4-й у нас Лим Мэверик, 5-й Мухт Вафиф Даниш, 6-й Абдул Хафти Херман, 8-й Мохаммед Эдди Шахрол, 9-й Ак Идзахам, 10-й Мухаммед Хакеме Язид, 11-й Мухит Базли Аминуддин, 14-й Хирман Абдул Латип, 20-й Мухаммед Даниш Айман, он в воротах, 21-й Ак Мухт Али Мунавар и 23-й Ак Хади Ихсан. Тренирует брунейцев Файзали Бы Абд Гани, он представляет также Брюней. Ну и составом Кыргызстана знакомит вас мой коллега. Кыргыз Республикасы төмөнкү курам менен старттык курамга чыкты. Дарбазада 1-чи катар сандагы Султан Чомоев, коргоочулар 2-чи катар санда Христиан Браузман, 4-чү Саид Дациев, 8-чи Мирлан Бекбердинов, 15-чи Айтеңир Балбаков жана 17-чи Арслан Бекбердинов. Жарым коргоочулар 10-чы катар сан менен Бектур Абдывалиев, 11-чи Биймырза Жеңишбеков, 14-чү Арсен Шаршенбеков, 21-чи Эрмек Кенжебаев жана 18-чи Бекназ Алмазбеков. Бул жалгыз чабуулчу. Башкы маштыруучу Максим Лисицын. Мына башкы калыстын ышкырыгы жаңырды. Дароо Кыргыз Республикасы топ менен баштады дагы. Дароо эле дарбазаны көздөй сокку узатылды. Бирок бул сокку дарбазага тагмай болгон жок дагы. Беттеш мына Бруней командасынын дарбазачысынын топту баштоосу менен башталат. Джей тайпасында Бруней командасы башынан эле аутсайдер катары таанылган болчу. Буга далил катары Бириккен Араб Эмираттары жана Иран командасы менен болгон беттештер далил болду. Ири эсепте жеңилип калды. 5-0 жана 8-0 эсептери катталды. Бул Иран жана Бириккен Араб Эмираттарынын пайдасына. Мына эми Джей тайпасында 3-чү турдук беттешинин эң акыркысы бул биздин Кыргыз Республикасынын курама командасы жана дал ушул Бруней командасы менен беттешти
жүргүзүү уланууда. Албетте оюн 90 мүнөт бою жүрөт, андыктан оюн бүткүчөктү 3 упай чөнтөгүздө деп ойлоонун кажети кереги жок. Себеби дегенде толугу менен бул беттешке даярданып, эң негизгиси 3 упайды алуу керек деген бардыгы түшүнүп турат. Да, ну и желательно, конечно, нашим ребятам, не будем загадывать, но хотелось бы, чтобы победили наши ребята с крупным счетом, дабы быть уже более уверенным в том, что наша команда будет одним из первых из тех команд, которые заняли вторые места в своих группах. Был у нас шанс, конечно, занять и первое место, но для этого очень много обстоятельств должны были сложиться в нашу пользу. Иран должен был проиграть Арабским Эмиратам. Вот до этого как раз таки матч у нас один прошел. Эмираты проиграли Ирану со счетом 2-0. У Ирана 100% показатель, 9 баллов они имеют в своей копилке. Вот как раз таки в этом матче наши ребята с Брунеем борются за вторую позицию. Долго мы обговаривали с коллегами насчет того, какие шансы у нашей команды. При победе шансов занять высокие места среди тех, которые заняли вторые места в своих группах, у нас будут очень большие. Одно изменение видим в составе у нашей команды. Появился на поле Бектур Абдувалиев под 10 номером. По одной, по две замены в каждой игре в стартовом составе делает у нас Максим Лисицын. Мы также и в матче с Ираном, когда уже начался второй матч, мы сравнивали составы. 2 изменения было. В этом матче мы видим одно изменение. Вот как раз таки вместо Нурмата Улу Рахимбека под 20 номером появился у нас на поле игрок Бектур Абдувалиев. Он играет под 10 номером. Но никоим образом расслабляться нельзя. Были наши мнения, вот наши мнения комментаторов, экспертов насчет того, что мы в этом матче 100% фавориты. Но хотелось бы, конечно, сказать, что никоим образом нельзя играть спустя рукава. Потому что футбол — это такой вид спорта, что за любую расслабленность то есть команда, она наказывается. Поэтому недооценивать Бруней никоим образом нельзя. Опасных моментов пока нету. Начало встречи у нас довольно спокойное. Ребятам нужно, самое главное, не перегореть. Да, важная встреча, да, нужно побеждать, но загружаться этими мыслями никоим образом нельзя. Главное, нужно постараться показывать свою игру. Те моменты, которые были отработаны на тренировках, они должны будут исполняться. Я уверен, что Максим Лисицын попытался найти слабые стороны соперника, потому что до этого мы видели 2 матча Брунея, в которых они пропустили большое количество мячей, 5 и 8, как уже отметил Адилет. Ну и мы, если даже и не 8, но, конечно, мы ждем от наших ребят голевых действий. Браузман играет центр. Лидер нашей команды, игрок под 8 номером Мирлан Бекбердинов, отдает на левый фланг. И вот здесь можно что-нибудь придумать. Можно отдать самому, либо же ближнему игроку. Попытка передачи не самая точная. И здесь нужно попытаться уже отобрать мяч на чужой половине. Видели мы во втором матче 2 дня назад против Арабских Эмиратов, что ребята могут прессинговать высоко, без потери качества. Как раз таки прессинг на чужой половине приносил нам очень хорошие моменты в матче против Арабских Эмиратов. И в этом матче, конечно, нужно постараться продолжить те действия, которые мы показывали именно в матче против Арабских Эмиратов. Что интересно, Дациева мы с вами наблюдаем на правом фланге. До этого мы видели его на левом фланге обороны. Сегодня он вот видим на левом. Здесь тем временем перехват на чужой половине поля. Проход! Передача очень высокая. И вот как раз таки Бектур Абдувалиев с мячом. На Дациева. Дациев очень физически одаренный футболист. И пройти ему или отбежать соперника ему труда не составляет. Браузман также подключается к атаке. Видим ситуативная у нас, можно сказать, расстановка. При обороне Браузман идет третьим центральным защитником, а при атаке он может подниматься на правый фланг, то есть на позицию правого защитника. Попытка прорыва, и Бекназ Алмазбеков зарабатывает первый стандарт для нашей команды. 6-я минута встречи, друзья.
Алгачкы стандарттык абал Бруней өкүлдөрүнүн футболчулары көрүп жатабыз. Бою кыскараак келген оюнчулар экен. Андыктан экинчи кабатта чабуулду көбүрөөк уюштурса дагы болчудай. Муну башкы маштыруучу Максим Лисицин дагы жакшы түшүнөт болду өңдөнөт. Себеби дегенде стандарттык абалда бул беттешке биздин команда үчүн сонун эң бир мыкты курал болуп калышы толук ыктымал. Азырынча топ менен Кыргызстан оюнчулары. Бекназ Алмазбековго пас. Алмазбеков сол капталдан Айпанчага чыгарып берилген пас жана борбордук бөлүктө эч кими жок. Бруней командасы азырынча коргонууда. Азырынча Лисициндин командасы эки флангда активдүү чабуулдарды уюштурууда. Оң капталдан Далшул Бектур Абдывалиев жана сол капталда Бекназ Алмазбеков. Ал эми бүгүнкү беттеште борбордук коргоочу катары алгачкы соккуну узатты. Ошол 11-чи катар сандагы чабуулчу жөнүндө айтып баштаган Биймырза Жеңишбеков. Бирок анын соккусу коргоочуга тийди дагы. Бул беттештеги экинчи стандарттык абал. Жана Далшул бурчтан чыгарып берүү кандай уланат экенин көрөбүз. Чыгарып берилген топ алыскы бурчка. Кайрадан тамай эмес Дациев. Экинчиден менен анын чыгарып берүүсү анчейин тамай болбой калды. Алыскы бурчка көтөргөн, бирок топ менен азыр Бруней командасы. Да, есть моменты, которые дают нам надежду, потому что довольно легко наши атакующие футболисты проходят на чужую половину. Довольно легко они оказываются у ворот соперника, но довести дело до удара пока не получается. Вводит мяч в игру от своих ворот Мухаммед Даниш Айман. Далеко. Кесиптеш сөзүңө аралчы жакын азыр эле персоналдык көрмандарды көрдүк окшойт. Бул биздин курама командасынын дарбазачысы Султан Чомоевду улуттук курама командага чакыргыла дегендей өңүттө чакырыкты көрүп жатабыз. Ооба, бул эми көрмандардын сар эсеп кылганы десек болот. Себеби дегенде бул нерсеге, бул жагдайга да биз да кошулабыз. Дегенде Султан Чомоев эки беттеште эң бир мыкты сейфтерди жаратып, көрмандардын сүймөнчүгүнө айлана алды десек дагы жаңылышпайбыз. Да, непременно Чомоев своей игрой заслуживает похвалы. Все у него впереди. Мы также надеемся, что Чомоев в будущем станет основным голкипером нашей национальной сборной. Хотя с вратарями у нас пока дела обстоят не так уж и плохо. Есть довольно много молодых киперов, которые могут стоять в основе нашей национальной сборной. Но, тем не менее, Чомоев своими двумя матчами, и в матче против Ирана, и против Арабских Эмиратов, несколько раз очень здорово сумел прочитать ситуации, сумел сохранить свои ворота неприкосновенности. То есть сейвы были очень красивые. Конечно, он заслуживает вызова. И, как уже отмечалось, мы также будем надеяться на то, что карьера у Чомоева будет такая, что мы им все будем гордиться. Тем временем 10-я уже минута встречи. Мяч, конечно же, держится у наших футболистов. Владеют наши игроки мячом. Здесь тем временем нарушение довольно опасной близости от ворот. На правом фланге против Бектура Абдувалиева снова нарушает правила. Да, Абдувалиев полностью занял правый фланг, хозяин правого фланга атак нашей команды. Ну и посмотрим на это стандартное положение. Как уже отметил Адилет, стандартное положение — это в этом матче для нашей команды должны быть оружие. Именно на стандартах можно забить гол первый, быстрый, ну и затем уже показывать свою игру. Посмотрим. Бекназ Алмазбеков у мяча. Также видим и Эрмек Кенджибаев. Постоянно они исполняют стандарты нашей команды. Христиан Браузман подключается к атаке. У него уже есть один забитый мяч. И посмотрим. Алмазбеков. Что же придумает игрок Галатасарая? Лидер нашей команды. Несомненно, в сторону него также есть огромные надежды. Кстати, он вызывается в нашу национальную сборную. Удар! Вратарь отбивает прямо перед собой, но никого из игроков нашей команды нету на добивании. Почему так случилось? Ну, конечно же. Здесь тем временем падает наш игрок. Ой-ой-ой. Нельзя такие оплошности допускать. Еще раз здесь подскальзывается уже игрок
сборной Брунея. Перехватывают наши игроки мяч. Дацеев. Неплохая по задумке была передача в сторону Бимрзы Дженишбекова, но эта передача, к сожалению, до адресата не доходит. Абдувалиев жарақат алып қалғандай. Дал ушул беттешке мына Бириккен Араб Эмираттарына старттык курамда чыккан эмес болчу. Мына дал ушул оюнга Абдувалиев 10 катар сан менен бүгүнкү беттешке старттык курамга чыгып отурат. Бирок азыркы мүнөттөрдө жаракат алып калганын көрүп жатабыз. Беттеште Улан Талабы бул эми оюнчулардын дарыгерлердин көзөмөлүндө болуп жатат. Соңку мүнөттөрдө мына биздин коргоочубуз талаада тайгаланып туруп, Бруней оюн чабуулчусу дарбазачы менен бирге бир чыгып кете жаздады. Албетте бул эми кооптуу абал болуп жаралмак. Бруней бул оюндарда атаандаштардын дарбазасына бир дагы гол жарата элек. Ал эми биздин курама командага киргизе турган болсо, албетте бул эми киргизбей эле койсун деп дагы айталы. Андыктан биздин командабыз азырынча эки флангтан чабуулдарын күчөтүүдө, ошондой эле стандарттык абалдар. Буга чейинки беттеште Бириккен Араб Эмираттарын 2-0 эсебинде жеңип алган болчу Максим Лисицинин командасы. Албетте бул беттеш абдан бир көрөрмандарга жаккан беттеш болду дегенде. Биринчи голду Мирлан Бекбердинов пенальтиден киргизди. Экинчи гол эң бир бурчтан чыгарып берүүнү Кристиан Браузман соккусу менен 2-0 эсебин кылып бизге жеңишти алып келди. Албетте бул жеңиш эң бир орчундуу олуттуу 3 упайлардын бири болду. Борбордук бөлүктөн кирип баруу, Алмазбеков кайра артка берүүгө аргасыз. Браузман атаандаштын бөлүгүнө толук менен кирип барышты жана Айпанчага чыгарып берилген пас. Алмазбеков бул топко жете берген жок. Бүгүнкү беттеште дал ушул Бруней командасынын дарбазачысы Мухаммед Даниш Аймандын аты жөнүн көбүрөөк айтат өңдөнөбүз. Дегенде биздин команда байма-бай чабуулдарды коюп келүүдө. Да, атак много. И владение мячом на очень хорошем уровне. Но вот довести до удара дело у нас пока не получается. Браузман. У Бекназа Алмазбека очень хороший шанс есть открыть счет своим забитым мячам в этом отборочном цикле, потому что индивидуально мы знаем, что Бекназ очень силен. Очень хорошая скорость и техника у него имеется. И вот как раз-таки против защитников Брюнея у него, я думаю, будут хорошие шансы показать свое индивидуальное мастерство и взять игру на себя как лидер, как представитель одного из грандов турецкого футбола. Все от него ждут, конечно, хорошей игры, но тем не менее футбол — это командная игра, и многого ждать нельзя. Здесь проход Браузмана, здорово, пенальти! Кристиан Браузман взял игру на себя, продвинулся на чужую половину, заставил свалить оппонента и таким образом зарабатывает угловой. Вот такие вот лидеры должны себя показывать, как Бекназ, как Кристиан Браузман, как и другие футболисты. Мирлан Бекбердинов. Именно в таких матчах мы ждем от наших звезд молодежного футбола именно таких действий. 15-я минута встречи, пенальти в ворота Брюнея назначен. Ну и видим, подходит Мирлан Бекбердинов к мячу. Напомню, в матче против Объединенных Арабских Эмиратов именно Мирлан Бекбердинов открыл счет забитым голам нашей команды на этом отборочном цикле. Также он с пенальти в том матче открыл счет. Довольно уверенно он реализовал. Ну и надеемся, что он свою статистику не испортит. Ну и замена у нас произошла. Марлен Мурзахматов появился на поле под 19 номером. Ну и, к сожалению, Бектур Абдувалиев именно из-за травмы он покидает пределы поля. Не очень хороший у него дебют получился, но мы желаем Абдувалиеву здоровья. И в будущем, конечно, мы рады будем видеть его вновь на поле. Бруней коргоочусу буту менен тике атаандашка ойногон. Браузман жыйынтыгында оор жаракат алып калышы да толук мүмкүн болчу. Бул учурда Сарайып кагазында берсек толук мүмкүн болчу. Мына эми башкы калысы пенальти коюп берди жана Бекбердинов. Солку гол! Бүгүнкү беттеште эсеп сандары ачылып отурат. 1-0. Кыргыз Республикасы
Есеп сандарын ачты. Счет 1-0, друзья. Мирлан Бекбердинов снова открывает счет в этом матче. Замечательно он справился с этим довольно таким трудным эпизодом, потому что бывает так, что иногда игроки, исполняя пенальти, перегорают, волнение их переполняет. Но нет, Мирлан Бекбердинов очень спокойно обыграл голкипера, развел мяч и голкипера по углам. И таким образом счет у нас на 17-й минуте становится 1-0. И мы надеемся, что этот забитый мяч откроет дорогу к воротам Брюнея. И мы сможем забить еще. Да, конечно, мы не будем загадывать. Брюней по уровню не такая команда, как другие команды в этой группе. Но, тем не менее, еще один заброс. Голкипер здесь выходит из ворот и, кажется, врезается здесь друг в друга. Игрок нашей команды и голкипер. Довольно неприятный эпизод, конечно же. Такие эпизоды бывают, иногда заканчиваются очень обидными травмами, но видим, игрок нашей команды встает на ноги. Марлен Мырзахматов как раз таки, который недавно появился на поле. Ну и надеемся, что и с голкипером Брюнея все в порядке. Напомним, Мухаммед Даниш Айман стоит в воротах у Брюнея под 20 номером. Кстати, сегодня эту встречу обслуживает Монгол Чай Пэшсри. Он представляет Таиланд. Ну и зрители. Не полный стадион, но довольно большое количество зрителей мы с вами на стадионе наблюдаем. На матчах нашей национальной сборной, конечно, наш стадион, наш Спартак, он заполняется на 100%. Ну а здесь, конечно, это молодежный уровень, и интереса у зрителей большого нету. Да, здесь столкновение было неприятное. Уже в полете, в воздухе здесь столкнулись Мырзахматов и голкипер Брюнея. Ну, благо, что и с Мырзахматовым, и с Айманом все в порядке, и нужно продолжать этот матч. Уже 19-я минута. Быстрый гол, кстати, забит с пенальти. Ну и теперь вот мяча от своих ворот мы наблюдаем со стороны Брюнея. Первым на мяче наши футболисты. Ну, у Брюнея пока ничего не видно. Что-либо какую-то комбинационного, либо же перепасовок каких-либо долгих мы со стороны Брюнея не наблюдаем. А наши дают волю своим навыкам. Видим, и передачи идут, забросы за спину, и передачи в касание. То есть в этом матче можно опробовать очень много действий, которые тренировались именно на занятиях, на тренировках. Бекбердинов, удар с дальней дистанции. Конечно, хочет Бекбердинов также и сделать дубль. Почему бы нет? У него уже 2 мяча забитых в этом отборочном цикле. И у Христиана Браузмана есть 1 мяч. В общей сложности мы 3 мяча забили. И 1 пропустили. По забитым и пропущенным у нас пока +2. Это тоже неплохо. Бир голду эрте бат киргизип алдык. Эми дагы голдорду киргизиш керек. Себеби дегенде экинчи орундарды алган калган дагы 9 тайпа бар. Андыктан бардыгы эсептелинет. Негизги мына Азия кубогу тандап алуу оюндары тууралуу дагы айтып өтөлү. 2023 жылы финалдык баскыч Өзбекстанда өтөт. Бул март айларында болот. Мына дал ушул финалдык баскычка чыгуу үчүн Азия чөлкөмүндө 10 тайпада өлкөлөр кезгелишүүдө азыркы тапта. Мына Кыргыз Республикасы J тайпасында Иран, Бириккен Араб Эмираттары жана Бруней өлкөлөрү менен бирге түшкөн. Иран командасына 0-1 эсебинде жеңилүүгө дуушар болдук. Жана Бириккен Араб Эмираттарын 2-0 эсебинде жеңип алсак, эми мына 3-чү оюн дал ушул Бруней командасы менен болууда. Финалдык баскычка 10 тайпанын 1-чи орун алган командалары чыгышат. Жана ошол 10 тайпанын ичинен 2-чи орун алган 5 мыкты команда финалдык баскычка жолдомо алат. Жана 16-чысы бул үй ээлери Өзбекстан командасы болот. Андыктан март айында 2023 жылы Азия чөлкөмүнүн ушул
негізі Азияда 19 жашқа чейинки курактагы футболчулар арасында финалдык баскыч өтөт. U-19 же болбосо дал ушул куракты айтабыз. Ал эми мына башка чөлкөмдөрдө, ошол эле Европада 20 жашка чейинки болуп бөлүнөт. Эми ар бир континентте ар кандай курактар белгиленген экен. Бул эми негизгиси эң FIFA эрежесине каршы келбейт. Андыктан дал ушул командалар ушундай таризде ойношот. Топ менен Браузман дал ушул тандап алуу оюндарында эң бир башкы каарман болууда. Себеби дегенде экинчи оюнда Бириккен Араб Эмираттарына каршы гол киргизген. Бул арада кандай гана сокку. Жаңылбасам бул 11-чи катар сандагы чалчу Жеңишбеков Бимырза. Ооба, бардыгын түшүнөбүз. Бардык футболчулар атаандаштын дарбазасына гол киргизүүгө аракет кылышууда. Ал эми чабуулчуларга суроо жок. Себеби дегенде чабуулчу топду алды. Анын максаты гол киргизүү. Бул 19-чу катар сандагы Марлен Мурзахматов болду. Мурзахматовду билебиз. Олимп премьер лигасындагы оюндарга ал эң бир дарбазага ар дайым соккузатуу же болбосо ар дайым ушундай кооптуу абалдарды жаратуу боюнча чебер оюнчулардын бири. Жаш болсо дагы дал ушул премьер лигадагы командалардын дарбазачыларынын азыркы тапта түштөрүнө да кирип баштады өңдөнөт. Себеби дегенде Илбирс командасы эң мыкты беттештерде быйылкы сезонда тартуулаганын бардыгыбыз көрүп келебиз. Бруней азырынча топ менен эреже бузулду борбордук бөлүктө. Команданын капитаны Мухаммед Эдди Шарол топ менен. Дал ушул аутсайдер командалар же болбосо бир аз чебердиги төмөн болгон командалардын эң негизги куралы бул албетте стандарттык абал болушу толук мүмкүн. Себеби дегенде көтөрүп берилген топто эң биринчи ким ойносо дал ушул бул эми өнөктөшүнө пас болду. Албетте талаанын ортосунан дарбазага тебүү кандай гана кооптуу абал жаратпайт. Коргоочунун катасы Арслан Бекбердинов. Анын пасы тамай болбой калды. Бруней командасы чабуулга чыгат. Бир оюнчуну жазгырып өттү. Бирок коргоочулар өз ордунда. Бекбердинов өзүнүн катасын оңдону. Контр чабуулга чыгуу аракет. Сол капталга пас. Жана Бруней коргоочулары офсайдтык линияны канчалык кармап тургандыгын көрүп жатабыз. Эгерде эле азыркы тапта Мурзахматовго пас кете турган болсо, албетте дароо капталдагыбыз өз желектесин көтөрмөк. Эми топ менен оң капталда Датсиевдин айпачасына чыгарылган топ сокку гол! Эсеп сандары 2-0. Бекназ Алмазбеков. Замечательная атака нашей команды. Все было сделано очень здорово. Дациев включенный такую подачу дал, что не было шансов ни у защитников, ни у голкипера быть первым на мяче. Ну и Бекназ Алмазбеков здорово пробил в дальний угол в прыжке. Ну и, конечно же, все сложилось в данном эпизоде в пользу нашей команды. 25-я минута встречи, счет 2-0, друзья. Да, вот таких вот забросов в штрафную площадь надо делать чаще. И, соответственно, это будет нам давать возможности для создания опасных голевых моментов. Перед матчем, читая комментарии, читая посты об этом матче, наткнулся на такое мнение, что игрокам кто-то был уверен, что наши победят, наши забьют, и он попросил наших молодых футболистов не жадничать. То есть может быть такое, что игрок нашей команды захочет забить, конечно же, при родных трибунах. Здесь, кроме болельщиков, конечно же, и присутствуют родители ребят молодых. Все хотят забить, но, как уже отмечалось, ради общей победы никоим образом нельзя делать так, чтобы в неочевидной ситуации пытаться забить самому, а лучше отдать передачу. Вот так вот. Прорыв чужим воротам. Выход 1 на 1 с защитником. Надо бить. Удар по воротам. Неплохой проход здесь продемонстрировал нам Марлен Мурзахматов. Хорошая у него техника имеется и скорость. Мы неоднократно наблюдали за ним и в матчах
кыргызской премьер-лиги в составе Ильбирса. Ну и здесь также видим, все было сделано правильно, но удар был такой, что голкипер ожидал именно удара такого в дальний угол. Крученый удар у нас получился у нашего футболиста Алмазбеков. Нужно пытаться делать заброс. Нет, попытка удара. Ну, зачем? Сразу 4 игрока находились на чужой штрафной площади, в чужой штрафной площади. И надо было, наверное, постараться отдать передачу. Тем более находились там и наши высокие центральные защитники. Христиан Браузман и Айтемир Балбаков. Два высоченных защитника нашей команды, которые постоянно подключаются к стандартам нашей команды. Ну и это дает тоже плоды. Как уже отмечалось, у Браузмана имеется 1 забитый гол и 1 заработанный пенальти. Коргоочу үчүн абден мыкты көрсөткүч. Кесиптеш албетте гол жаратуу жана пенальтини иштеп табуу бул эми коргоочунун негизги талаптары эмес. Бирок антсе дагы биздин командага эбегейсиз чоң пайданы алып келди. Бул жагдайлар кайрадан Кыргызстандын чабуулу оң капталга чыгарып берилген пас, бирок бул топ анчейин тамай болгон жок. Оюндун 27-чи мүнөтү башталып отурат. Бруней дарбазачысы азыркы таптарда эле эч шашылбай оюнду жүргүзүп келүүдө. Негизги максат ири эсепте жеңилүү эмес, оңдон өтүү бул команда үчүн жана кайрадан топто оюнга кошот. Так, 28-я минута встречи. Счет у нас 2-0. Довольно уверенно себя чувствуют наши ребята. У брюнейцев никаких моментов не возникало. Удара в сторону Султана Чомоева пока не было. Чомоев, наверное, даже и до конца матча может замерзнуть. Может он даже и, наверное, расслабиться немного, потому что на нашу половину игроки Брунея пройти не могут. Очень трудно им пройти наших центральных полузащитников, наших защитников. Но они пытаются. Такие вот комбинации. Передача в сторону нападающего. Дацеев с левой ноги далеко выбивает мяч вперед. Бекназ Алмазбеков. Неплохо. Мырзахматов. Очень активно вошел в игру Мырзахматов. Передача в сторону 11-метровой отметки. Защитник устает на пути мяча. Но наши, казалось бы, продолжили атаку, но нет. Здесь уже следует отбор. Неплохо. В хорошем таком подкате здесь видим Мирлан Бекбердинов перерывает атаку чужой команды. 8-й номер именно этим и должен заниматься в любой команде. Как вы знаете, в футболе есть тоже позиции по номерам. 4-ка, 6-ка, 8-ка. Передача. Алмазбеков. Не добрался он до мяча в подкате. В самый последний момент защитник Брунея выбивает мяч. Разворот. Снова Дацеев. Почему бы не отдать еще одну голевую передачу? Здесь, кажется, было нарушение, но нет. Арбитр совсем рядом. Браузман. Очень хорошим броском он владеет, как вы знаете. Бекбердинов отдает дальше налево. Болельщики гонят нашу команду вперед. Очень хорошая поддержка. Напомним, что вырученные средства с этого матча, то есть с продаж билетов, будут направлены в Баткенскую область. Шаршембеков. Подключается Браузман. Ну вот, видите, матч складывается таким образом, что Браузман здорово себя чувствует и в атаках нашей команды. Спокойно, уверенно он подключается к атакам. Иногда отходит назад, иногда и сам ведет вперед. Это дает плоды. Хорошая передача, бросок, то есть заброс. Дацеев сам может пробить. Ну зачем он стал обрабатывать этот мяч? Можно было бы и сходу пробить, но, к сожалению, Дацеев этого не сделал. Но мяч остается у нашей команды. Полчаса матча позади. Счет у нас 2-0. Браузман. Ауттан жалка алысқа ырытканын билебиз. Кайрадан Браузман анын ауту бурстан чыгарып берүү менен эч айрылманбайт. Кайрадан Кристиан кайра артка чыгарды.
Айтеңир Балбаков менен кайрадан Браузман, Дациев. Жок, бул Жеңишбеков. Беймырза, Бектур Абдывалиев ойын таласын таштагандан соң дал ушул Жеңишбеков оң капталда ойнап келүүдө. Ал эми чабуулчу милдетин дал ушул Марлен Мырзахматов аткарууда. Мыкты чаап берген пас, сокку узатыш керек болчу, бирок Дациев топту токтотууда бир аз орой токтотуп алды. Айтор Бруней коргоочусу өз командасын сактап калды. Жана топ менен кайрадан атаандаштын дарбазачысы топту алыска чыгарат. Экинчи кабаттагы күрөш. Чомоев биринчи таймда алга чыга берет. Болбосо дагы топ чандагына келүүдө Чомоевко. Браузман кайрадан Кыргызстандын чабуулу. Кристиан өнөктөштөрүн издөөдө. Активдүүрөөк кыймылдаш керек. Алдыдагы оюнчулар Алмазбеков. Алыстан сокку узатабыз. Узатылган сокку эч кимге тийген жок, өңдөнөт. Жана топ менен Бруней оюнчулары. Ооба 2-0 эсеби болсо дагы бизге ири эсепте жеңиш керек. Себеби дегенде экинчи орундардын голдору дагы саналып калышы толук ыктымал. 6 упай болгону менен соңунда дал ушул голдордун эсеби дагы эң биринчи планга чыгып калышы толук ыктымал. Андыктан биздин командалар оюнчулары 2-0 жетишсиз экендиги дагы же болбосо жетишпей калат деген дагы ойдо. Беттеште жүргүзүп жатышкан учуру. Топ менен Бруней командасынын оюнчулары алттан оң капталга пас жана Алмазбеков топко ээ боло алган жок. Кайрадан Бруней оюнчулары жана топ менен биздин команда азыр ауттан топту оюнга кошот. Беттеш Луанцо болот. Ооба капталга алса желекте көтөргөн жана кайрадан Браузман жаңы чабуулду баштайт. Мыкты пас. Жеңишбеков айпанчага кирип барды жана өзүнүн тең салмактуулугун кармай алган жок дагы. Айпанчага топту жоготуп койду. Кайрадан топто Бруней командасынын дарбазачысы Лисицин. Мына дал ушул Бруней командасы өтө күчтүү атаандаш дагы эмес, бирок өзүнүн тактикалык схемасын өзгөрткөн жок. 5 коргоочу, 4,5 коргоочу жана жалгыз чабуулчу. Бирок топко ээ болгондо дал ушул схема трансформацияланып дагы ошол эле Браузмандын чабуулдагына жүргөнүн көрүүдөбүз. Бул схема албетте чабуулду уюштуруп жатканда башка схемага айланат дагы. Көбүрөөк оюнчулар чабуулга чыгып жатканын көрүүдөбүз. Бруней командасы чабуулчуну издөөчүнө пас чыгарды. Кайрадан экинчи катта күрөш, топ жоготуу. Дациев, Бекбердинов өзүнүн бир тууганды Арсланды кошот. Марлен Мырзахматов каршы 2 оюнчу жана сол капталга чыгарылган топ болчу. Биринчи таймда дал ушул оң капталыбыз абдан активдүү оюнду жүргүзүүдө. Бул жерде Кристиан Браузман жана Саид Дациев оюнду жүргүзүүдө. Сол капталдагы коргоочубуз анчейин азырынча көзгө илине элек. Алдыда ойногон Бекназ Алмазбеков ооба эсеп сандарын 2-0 айлантты. Бирок эгер деле коргоочу жардамга келе турбаган болбосо, албетте бир гана оюнчуга флангда ойноо жүргүзүү абдан эле татаал болуп калат. Мырзахматов кайрадан топ менен оң капталга пас. Дациев айпанчага чыгарып берген топ. Бисиклета мыкты кооз аракет менен этебүүгө аракет жасады Бекназ Алмазбеков. Бирок анын тобу анчейин кооптуу дагы болгон жок. Бирок аракетке дагы маани беришибиз керек. Неоднократно мы уже наблюдали в рамках этого отбора вот такие вот попытки красивый мяч забить и со стороны иранцев, и со стороны арабов такие действия были. Ну и вот сегодня в этом матче мы
наши игроки могут себе позволить именно такие действия. И чем-то, конечно, напоминает этот матч, первый матч нашей команды, когда Иран очень здорово себя показывал, владел преимуществом. Наши искали счастье в контратаках. И вот сегодня брунейцы могут почувствовать на себе, каково это играть против команды, которая любит владеть мячом. Тем временем Бруней в атаке. Неплохая такая комбинация может получиться. Нельзя пропускать. Удар с дальней дистанции. Чомоев на месте. Спокойно забирает Султан Чомоев мяч в руки. Быстро он начинает атаку нашей команды. Дациев. Игрок остался на поле, лежит. И Дациеву нужно, конечно, мяч выбить. Принцип фейерплея должен действовать всегда. Надо выбивать мяч. Даже вот со стороны тренерского штаба идут подсказки в сторону наших футболистов, что нужно выбить мяч. Вот уже видим и посмотрел в сторону наших футболистов игрок сборной Брунея, молодежной сборной. Снова посмотрел и продолжает он оставаться на газоне. Да, бывают иногда такие ситуации, что даже не получив какое-либо повреждение, игрок, дабы потянуть время, продолжает оставаться на газоне. Но сейчас не такой момент чтобы тянуть время, потому что Бруней проигрывать, а им это не в пользу, поэтому обвинять игрока Брунея в симуляции никоим образом не стоит. Надеемся, что с ним все в порядке, и вообще надеемся, что этот матч пройдет без каких-либо травм, повреждений, неприятных инцидентов. Брунею уже не за что бороться. Терять команде нечего. И надо было сегодня постараться им показать атакующий футбол. А нам есть за что бороться. Как уже отмечали, 5 команд, которые заняли вторые места в своих группах, они проходят напрямую в основную сетку чемпионата Азии, молодежного чемпионата Азии, который пройдет в следующем году в соседнем Узбекистане. И, кстати, если мы туда пройдем, я уверен, что именно соседские отношения, добрососедские, позволят нашим болельщикам тоже поехать на данный турнир и поддержать там уже на стадионах нашу молодежную команду. Тем временем Мирлан Бекбердинов в центре. Эдакий Пирло, либо же Жоржиньо. Постоянно он находится в центре. Контролирует темп атак нашей команды. Тем временем прорыв по правому флангу. Мирза Джангишбеков зарабатывает угловой для нашей команды. Дациев, кажется, немного прихрамывает. Но Дациев, он нужный игрок. Один из самых активных игроков нашей команды. Здорово он себя показал и в матче против Арабских Эмиратов. И сегодня также на его счету имеется один забитый гол. Смещение в центр. Попытка удара со стороны Кенджибаева. Ирмек Кенджибаев очень здорово себя показывал и до этого в матчах Кыргызской премьер-лиги, но на этом отборочном этапе, в матчах этого отборочного этапа у Кенджибаева пока не все получается, но мы все знаем, каким талантом обладает Ирмек Кенджибаев. 40-я минута встречи, чуть больше 5 минут до завершения первого тайма остается. 2 мяча забитых у нас имеется в активе. Если во втором тайме также в таком темпе мы сможем забить еще 2 мяча, счет 4-0, я, наверное, буду доволен этим счетом. И мы будем уже ждать итогов матчей других групп. Кстати, в октябре месяце также будут матчи отбора, поэтому делать выводы пока рановато о шансах нашей команды. Но, как уже отмечалось, если сегодня будет крупная победа, процентов 80 мы будем уже проходить финальную часть. Но это не совсем точный счет, конечно, мы предполагаем, но более чем уверенно можно себя чувствовать. Тем временем передача на правый фланг. Дациев. Удар. Но комбинации в штрафной площади у нас пока не получается. Есть большое количество дальних ударов, но хотелось бы, чтобы игроки сыграли немного хитрее. На замахах можно убрать соперника и отдать очень хитрую передачу уже в сторону 11-метровой отметки, либо же ближе к воротам. Эң негизгиси ар бир чабуулду сокку менен жыйынтыктаса абдан кооптуу болот. Серегинде флангтан флангка топту өткөрүп жатканын көрүүбүз. Бекназ Алмазбеков жана Бимирза Жеңишбеков
оң капталдан сол капталга жана ортолук бөлүктө Марлен Мурзахматовду издөдө. Мурзахматов топ үчүн күрөш, эч кандай офсайд жок болуш керек. Чыгарып берилген топ Алмазбеков сокку. Сокку анчейин кубаттуу болбой калды. Бирок чабуул мыкты учулган болчу. Бекнас өзү жалгыз калган. Мына Жеңишбековдун чыгарып берилген тобу дагы мыкты эле, бирок Алмазбеков анын тобу жерге тийип туруп жана дарбазачыга барган, кубаттуулугу анчейин болбой калды. Андыктан дал ушул 20-катар сандагы Мухаммед Даниш Айман бул топту оңой эле жазгырып койду. Кайрадан Дациев оң капталдан Кыргыз Республикасынын жабуун баштайт. Эки коргоочу оңой эле жазгырып өттү. Айпайчыга кирип барат, бирок басты Бруней коргоочулары. Итак, еще один стандарт у ворот Брунея. 42-я минута встречи. У мяча находится у нас Эрмек Кенджибаев, левоногий футболист. И посмотрим. Есть заброс, очень низкий. И промахивается здесь по мячу Дациев. Но сфера остается у нашей команды на левом фланге. Балбаков поборолся за мяч до конца. И выбивает он мяч за лицевую линию. Таким образом, есть возможность у наших защитников вернуться на свои позиции. Вот как раз таки Балбакова нам показали. Очень уверенный и спокойный для своего возраста защитник. Именно эти качества у защитников, центральных защитников, ценятся. Очень уверенно он себя чувствует. Ну и дополняют друг друга Браузман и Балбаков. Несомненно. Прикрывают друг друга, страхуют. И именно так должны игроки чувствовать друг друга. Тем временем еще одна атака. Дациев. У него хорошая скорость. Передача! Эх, до мяча не добрался здесь Мирзахматов. Бекбердинов. Хороший пас. Врывается в штрафную площадь. И нужно уже отдавать передачу. Есть на заброс. Но на дальней штанге никого не оказывается. Алмазбеков. Попытка удара. Но силенок, конечно, у него уже не осталось. Здесь нужно играть осторожнее. Шипами выходить на соперника запрещено. Это чревато очень такими тяжелыми травмами. Ну и сам по себе матч он не грубый. Желтых карточек мы не видели. Ну и пауз больших именно из-за повреждений, из-за столкновений в первом тайме нету. Если сравнивать с матчем с Арабскими Эмиратами, как раз таки в том матче пауз было бы огромное количество, было много столкновений. Сам по себе матч был очень такой плотный. И вследствие этого арбитру приходилось частенько вмешиваться в игру. Через некоторое время стартует у нас последняя минута основного времени первого тайма. Браузман борется на втором этаже. Удачно. Дациев. И аут в пользу нашей команды. Дациев. Здорово здесь проходит соперника. Дженишбеков. Попытка передачи. Дженишбеков отбирает мяч на чужой половине. Удар! Гол! Арсен Шаршенбеков подключился вторым темпом к этой атаке. Здорово увидел его. Еще раз посмотрим. Да, здесь Бимирза Дженишбеков увидел подключение Арсена Шаршенбекова. И Шаршенбеков спокойно забивает третий мяч нашей команды. В дальний угол он ударил. Еще раз посмотрим. Вот она передача, вот он удар в касание он пробил. И именно таким образом он закрутил мяч, что голкиперу неудобно было до этого мяча дотягиваться. Счет 3-0, друзья. Истекает основное время первого тайма. Посмотрим, сколько добавил арбитр. Ну, много он не добавит, потому что, как уже отмечалось, 3 минуты. Нет, довольно много. Ну да, был один эпизод, когда игрок сборной Брунея получил повреждение. И также наш футболист по причине травмы Бектур Абдувалиев покинул пределы поля. 2 паузы. Ну и арбитр добавил 3 минуты к первому тайму. Чомаев.
играет на Балбакова. Рядом с ним есть Браузман. Еще одна длинная передача у Браузмана. Очень хорошее видение поля для центрального защитника. Очень много он отдает длинных передач и довольно точных. И я отмечу, что у Абдышаты в составе имеется настоящая жемчужина. Если так продолжит, то Христиан Браузман имеет все шансы попасть не только в большие клубы из Казахстана, либо же других стран. Ну и почему бы ему не попытаться попасть в Европу. Очень молодой игрок, и все у него впереди. Мы пожелаем ему, конечно, хорошей карьеры. Главное, обойтись без повреждений и быть всегда настроенным на свою карьеру. То есть обращать внимание на свою карьеру спортсмена, карьеру футболиста. Многим может показаться, что карьера футболиста, она не даст никаких плодов, либо же никакого будущего не будет. Нет, на самом деле последние несколько лет у нас отмечается бурное развитие молодежного футбола. Ну и наша национальная команда показывает очень хорошие успехи. Это все не остается без внимания со стороны больших команд. И, конечно же, играя в футбол, можно достичь величия. Бекбердинов. Дальний удар и гол! Бекбердинов, посмотрите на этот шикарную пушку. Со стороны Бекбердинова дубль. Со стороны 8-го номера нашей команды. Здорово он оценил ситуацию. Вот еще раз посмотрим. Бекназ Алмазбеков. Бекбердинов мына ошентип 4-чү голду жаратып отурат. Дээрлик 25-27 метрлик аралыктан дарбазанын тогуздугуна таамай эле топ барды дагы. Мына эми эсеп 4-0 эсеп болуп жатат. Мына дал ушундай биринчи тайм менен канаттандырарлык десек дагы болот. Себеби дегенде 4 гол бул эми тайпада эң бир мыкты жыйынтыкта болуу үчүн абдан бир маанилүү. Мына дагы жолу кайталоодан көрө алдык. Бул арада кайрадан сол капталдан чабуулу Бекназ Алмазбеков Мырзахматовго бас атандашты жазгырып өттү. Айпанчага кирип барды жана Жеңишбековго пас чыгарган болчу. Бекбердинов кайрадан өзүнүн замбиректей кубаттуу соккусун жаратабы жок. Азыр өнөктөшүнө пас чыгарды. Сол капталдан Алмазбеков жана башкы калыстын өшкырыгы жаңды. Кыргызстан Бруней эсеп сандары 4-0. 15 мүнөттүк тыныгуудан кийин Кыргыз спорттуу каналында кайрадан жолугушабыз. Ladies and gentlemen, the halftime score is Kyrgyz Republic 4, Brunei Darussalam 0. Мына ошентип бет-бештин биринчи жарым бөлүгү аягына чыкты. Эсеп 4-0 Кыргызстан курама командасынын пайдасына. Ну и также Арсен Шаршембеков также сумел забить мяч в ворота соперника. Нас ожидает впереди еще 45 минут замечательного матча. Друзья, присоединяйтесь к нам. Кыргызспорт ТВ приглашает вас на вечер футбола. Все готово к началу второго тайма. Никаких, кажется, изменений в составах играющих команд мы не наблюдаем. Была одна замена в составе нашей команды еще в начале встречи. Бектур Абдувалиев получил травму. Вместо него на поле появился у нас Марлен Мырзахматов под 19 номером. Второй тайм стартовал. И мы надеемся, что и во втором тайме наши молодые ахшумкары смогут забить еще 4 мяча. Почему бы и нет? И даже при этом счете у нас великолепные шансы пройти дальше. Но, как уже отмечалось, хочется больше. Очень здорово показал в первом тайме себя правый фланг наших атак. Дациев подключался по правому флангу постоянно. Также его на правом фланге поддерживал Христиан Браузман. Ну и нужно отметить Бимурсу Джеңишбекова под 11 номером, который постоянно терроризировал оборону
оппонента именно на правом фланге. Ну и мы активности ждем также и на левом фланге, потому что по именам и левый фланг нашей атаки довольно неплохой. Ермек Кенджибаев, Бекназ Алмазбеков как раз таки любители играть и атаковать именно через левый край. Браузман играет центр. Очень много вариантов для продолжения атаки имеет наша команда. Капитан нашей команды Арслан Бекбердинов под 17 номером. Отдает он своему брату Мирлан Бекбердинов. Дальше на Арсена Шаршембекова. Арслан Бекбердинов. Удар с дальней дистанции неточный. Кыргызстан командасы экинчи таймдан соң кайрадан чабуулдар менен баштады. 4-0 эсеби биринчи таймдан кийин толугу менен биринчи 45 мүнөттүк биздин курама команданын оюнунун нугуну бардыгын көзөмөлдөп турду. Жыйынтыгында 4-0 эсеби өзгөчө Арслан Бекбердинов жана Арсен Шершембековдун голдору эң бир мыкты болду. Ошол эле Бекназ Алмазбековдун дагы мыкты уюштурулган чабуулдан киргизген голу албетте бул беттештин эң бир негизги учурларынан болот. Талаан ортоңку бөлүгүндө эреже бузулду. Бул жагдайга Бруней өкүлдөрү макул эмес. Дациевке каршы эреже бузулган, мына көрүп жатат. Жок, бул Арсен Шаршембеков экен. Түз эле бутун койгон дагы. Мындай жагдайда албетте ар бир футболчу оор жаракат алып калышы толук мүмкүн. Арслан Бекбердинов команда капитаны. Кыска пас менен өнөктөштөр менен алмашат. Кайдан Мирлан Бекбердинов, эч кандай офсайд жок. Алмазбеков жана жок, бул жерде Бекназ өзү эрежени бузду. Бруней дарбазачысы 20-катар санда Мухаммед Даниш Айманга бүгүн эң бир өз футболдук карьерасында оор же болбосо көп кооптуу абалдар жаралган оюн болуп жатат десек да болот. Мына Бекназ Алмазбеков менен Самы менен бутуна тиген. Бул арада эки команданын старттык курамы менен да тааныштырып өтөлү. Бруней командасына дарбазада 20-катар санда Мухаммед Даниш Айман, коргоочулар 4-чү Маверик Лим, 14-чү Хирман Абдуллатип, 5-чи Мухтварих Даниш, 6-чы Абдул Хафи Херман, 8-чи Мухаммад Эдди Шахрол команда капитаны, 9-чу Акмт Ичзахам, 10-чу Мухаммед Хаким Язид, 11-чи Мухтбазли Аминуддин, 21-чи Ахмуд Али Мунаввар жана 23-чү Аххади Ихсан. Команданын башкы маштыруучусу Файзалини Абдгани, Бруней өлкөсүнүн адиси. Ал эми Кыргыз Республикасынын курамы менен менин кесиптешим Актилек Жанчиев тааныштырат. Спасибо, Адилет. Я быстро как раз таки воспользуюсь паузой и зачитаю состав нашей команды. Первый в воротах Султан Чомоев, второй Христиан Браузман, четвертый Саид Дациев, восьмой Мирлан Бекбердинов, 10-й был на поле Бектур Абдувалиев, вместо него появился на поле Марлен Мырзахматов под 19 номером, 11-й Бимирза Дженгишбеков, 14-й Арсен Шаршембеков, 15-й Айтенер Балбаков, 17-й Арслан Бекбердинов, он же и капитан команды, 18-й Бекназ Алмазбеков и 21-й Ермек Кенджибаев. Главный тренер команды Максим Лисицын. Обслуживает сегодня эту встречу тайская бригада во главе с Монголхай Пешхри. Он представляет Таиланд. Паттарапонг Кичстахит. Ему помогла Сланга, то есть боковой арбитр. И Оренбург Эрдене Очир. Он представляет Монголию. Он также сегодня играет, то есть обслуживает эту встречу на бровке. 5 минут второго тайма позади. Пока без моментов. Арслан Бекбердинов подключается к атаке. Попытка, очень хороший заброс. Черпак. И было нарушение. Пенальти! Еще одно пенальти, дорогие друзья. Ну, откровенно говоря, защитники Бруней не справляются с нашими нападающими. Никаких вопросов не может быть. Еще раз посмотрим за этой прекрасной передачей Арслана Бекбердинова. И здесь далее уже остановил мяч. Пытался... Ну да, это пенальти, дорогие друзья. Игрок под 14 номером Хирман Абдуллатип нарушает правила. И посмотрим, кто же теперь подойдет к мячу.
Неужели мы увидим сегодня хит-трик со стороны Мирлана Бекбердинова под 8 номером? 21 катар сандагы Эрмек Кенжебаев соккуну узатууга даярданууда. Бул сологой футболчу, сол буту менен соккуну узатуусу күтүлүүдө. Мына бүгүнкү бетеште экинчи 11 метрлик айып соккусу коюлуп отурат. Башкы калыс мына Бруней коргоочулары биздин чабуулчулардын да мына жетишпей жатат. Азыркы тапта башкы калыстын ышкырыгын күтөбүз дагы. Эрмек Кенжебаев ышкырык жаңырды. Узатылган сокку гол! Бүгүнкү бетештеги 5-чи гол жаралып отурат. 21 катар сандагы Эрмек Кенжебаев. Да, и сразу, конечно, вспоминается культовая песня «Какая боль». Счет 5-0, друзья. 52-я минута встречи. Уступил Мирлан Бекбердинов своему коллеге Эрмеку Кенжебаеву. И Кенжебаев очень уверенно с левой ноги реализует этот пенальти. Голкипер угадал. Молодец, но отбить такой точный и сильный удар у голкипера не получилось. Тем временем снова мячом владеют наши ребята. Арслан Бекбердинов. Еще одна длинная передача с его стороны. Точная передача. Бекназ Алмазбеков. Ну, стал он терять мяч. Не догнал уже этот мяч. И таким образом он выбрал лучшее из благ. Лучшее из бед, можно сказать. И выбил мяч за боковую линию. Чем больше мячей забивают наши ребята, тем активнее себя ведут болельщики. Кайрадан сол капталдан чабуул. Бекназ Алмазбеков кайрадан чабууда мыкты. 21 катар сандагы Кенжебаев голду киргизгенден кийин өзүнө ишенимдүүлүгү арта түштү дагы. Топ менен көбүрөөк болууда. Биздин коргоочулар топ менен. Султан Чомоев экинчи таймда алгачкы ирет топ менен ойноодо. Кайрадан коргоочулар жаңы чабуул башталат. Оң капталдан Дациевке пас. Марлен Мырзахматов бул топко пас тамай болгон менен бир аз кубаттуу болуп калды, өңдөнөт. Ал топту токтото алган жок. Кайрадан Гүйөрмандар эч бир мүнөт дагы тынган жок. Сайд Дациев Гүйөрмандардын сүрөнү артында оң капталдан жаңы чабуулду баштоонун аракети кылды. Браузман ортоңку бөлүккө чыгарган пас тамай болгон жок. Бекбердинов Арслан Бекбердинов бир туугандар бирөө менен болбош бөлүктө пас чыгарып берүүдө катага жол берип коюшту, бирок өз катасын өзү жууду дагы. Топто кайрадан Султан Чомоев. Канчалык ири эсепте жеңе турган болсок, биз үчүн ошончолук пайдалуу болот. Себеби дегенде тайпада экинчи орунду алганы менен башка тайпалардагы экинчи орундагы командалар менен голдорубузду санашып калышыбыз толук мүмкүн. Андыктан дагы да болсо азыркы тапта 55 мүнөт гана жүрүп жатат. Андыктан 90 мүнөткө чейин дагы бир катар убакыттар бар. Бул арада Бруней командасынын дарбазачысы азыркы тапта такыр эле шашпай топту азыр оюнга кошкон турат. Башкы калыстын пенальтилер боюнча чечими албетте биздин чабуулчу Марлен Мырзахматов топ койногон болчу. Жана анын топту алдыга кое берген маалда коргоочу жеткен эмес. Чындыгында бул фол болду жана талашсыз түрдө пенальти коюлду. Эрмек Кенжебаев бул пенальтиден 5-чи голду жаратып отурат. Кайрадан Алмазбековго пас, жана бул ирет офсайд болду. Капталдагы калыс өз желекчесин көтөрдү дагы. Галатасарайдын оюнчусу офсайдда калды. Азыркы тапта Галатасарай командасында сезон алдында окуу машыгын жыйынын өткөргөнү менен азыркы тапта негизги командада чыга элек. Дубль командасында Түркиянын чемпионатында байма-бай чыгып, азыркы тапта бомбардирлер сабында дагы жок эмес. Бекназ Алмазбеков бир катар голдорду жаратканга үлгүргөн. Чомоев топ менен
дарбазачылар боюнча пикирди жыйынтыктап кете турган болсок, улуттук курама команданын дарбазачысы Эржан Токотаев Казакстан чемпионатында Туран командасы менен болгон беттеште оор жаракат алып калды. Ал ошол дал ушул беттеште оюнду толугу менен жыйынтыкталган жок. Биринчи таймда эле алмаштырууга чыкты дагы. Ал жаракатынан улам мына ал беттеште жыйынтыктаган эмес. Дарбазачы улуттук курама командада азыркы тапта барбы жокпу азырынча биздин 24 сентябрда өтө турган Орусия менен болгон беттешке толук курам жарыяланып элек, андыктан азырча билбейбиз. Бул арада кайрадан оң капталдан көтөрүп берилген топ. Бул эми өнөктөшкө жеткен жок дагы. Алмазбеков бул топко жете берген жок. Биринчи таймда Алмазбеков баш менен мыкты голду жарата калды. Ал Сайдатсиевдин чыгарып берген тобун дароо дарбазаны көздөйт. Таамай соккун узатты. Ооба, көрмандар дагы голго суусап турганын угудабыз. Ак терек, көк терек жана бизден сизге гол керек. Албетте Марлен Мырзахматов бул 3 оюнда азырча айырмаланып элек. Себебинде Мырзахматовду билебиз. Дал ушул команданын эң мыкты бомбардири, дал ушул 19-катар сандагы Марлен экенин билебиз. Себебинде Элбирс командасында негизги чабуулчу милдетин аркалайт. Быйылкы сезондо Неври деген маанилүү голдорду киргизе алды. Бул чейрек финал, бул Кыргыз Республикасынын кубогунда Тордой командасына киргизген голун эстейбиз. Мурзахматов биринчи таймда ушул Бектур Абдывалиевди алмаштырды. Эми биздин командага пенальтини иштеп тапты. Ошондой эле өзүн активдүү көрсөтүп жаткан учуру борбор бөлүктө. Дароо Мурзахматовго пас. Буруней коргоочулары топта биринчи болду. Жана алттан Кенжебаев. Марлен Мырзахматов бир коргоочуну жазгырып өттү жана бурчтан чыгарып берүү орун алат. Стандарттык абал беттештин 59-мүнөтүндө Бекназ Алмазбеков стандарттык абалды ишке ашырат. Айпанчага бардык боюзун коргоочулар тартылды. Ошол эле Арслан Бекбердинов жана чыгарып берилген топ. Датсиев бул топко жете барган жок. Экинчи дем менен чалдуулатса болот. Браузман жок. Бруней коргоочулары өз ордунда болду жана топ колго тийди деген топ менен каршылаш команда. Так, 59-я минута встречи. Видим, и второй тайм проходит в таком же ключе, как и первый. Огромное владение территориальное на стороне нашей команды. Счет у нас 5-0. Вводит голкипер мяч в своих ворот. Было попадание в руку. Следует отбор. И нарушение правил. Опасная игра здесь со стороны игрока сборной Брунея. Арбитр будет показывать, кажется... Нет, он устное предупреждение получает. Здесь видим Ак Идзахам под 9 номером. Бекбердинов сыграл далеко вперед. Очень хорошая у него длинная передача. Здесь, кажется, был толчок, но видим, Мырзахматов мяч сохранил. Алмазбека проходит одного соперника. Передача. С обработкой небольшие проблемы возникают здесь у Арсена Шаршембекова. И далее уже Арслан Бекбердинов ошибся со своей передачей и не сумел мяч. Ну и вот персональные болельщики Бекназа Алмазбекова. Его многие знают в Кыргызстане, все знают, что он играет в одном из грандов турецкого футбола. Вызывается он и в состав основной команды. То есть этим летом как раз-таки предсезонную подготовку он прошел с основным составом Галатасарая. Но в официальных матчах пока он в основном составе не появлялся, но близок к этому. И видим, что он стоит этого. Один из лидеров нашей молодежной команды. Также он и вызывается и в нашу национальную сборную вместе с Браузманом. Тем временем еще одна атака нашей команды. Мырзахматов оказался уже на левом фланге. Неугомонный, конечно, Мырзахматов. Не зря он доказывает, что он не зря появился на поле. Если даже и со скамейки
В первом матче он вышел в старте, во втором он со скамейки запасных, а здесь также он вместо Бектура Абдулвалиева еще в начале этого матча появился. 61-я минута у нас идет к завершению. Бекназ Алмазбеков отдает высокую передачу. Удар! Последовал со стороны Арслана Бекбердинова, но мяч на пути к воротам попал в Балбакова и далее уже оказался в руках у голкипера. Через левый край пытаются идти в атаку брунейцы. Шаршембеков. Здорово. Арсен Шаршембеков мяч не сохранил, но заработал фол. Довольно опасный фол, стандарт для нашей команды. И Монгдолчхай Печхи на ваших экранах. Тайский арбитр обслуживает эту встречу, напомним. Посмотрим, к чему приведет это стандартное положение. Левоногий Эрмек Кенджибаев снова направляется к мячу. Вот как раз таки Кенджибаев и Бекназ Алмазбеков. Частенько они исполняют стандарты нашей команды, но с этого фланга как раз таки удобнее, наверное, будет подавать с левой ноги. Эрмек Кенджибаев. Высокая передача. Нет, это полуудар, полупередача. Голкипер разбирается, можно пробить. Нет, отдает он снова передачу. Мырзахматов. Еще один навес. Удар по воротам. Это был Христиан Браузман. Чуть выше, если бы мяч полетел, то не самого высокого голкипера сборной Брунея шансов, наверное, не было. Еще раз посмотрим. Вот он, Браузман, дотянулся до мяча. Метил он в дальний угол под перекладину, но, к сожалению, голкипер Брунея. Здесь тем временем Бекназ Алмазбеков включается в атаку на чужой половине. Вот, высокий прессинг снова показывает себя очень здорово в этом матче. Напомню, в матче против Объединенных Арабских Эмиратов именно за счет прессинга на чужой половине возникали самые опасные моменты у ворот арабов. Итак, угловой. Бекназ Алмазбеков у мяча, навес. И взмывает в воздухе, видим, Айтенгер Балбаков. Дациев первому мяча оказывается. Можно сыграть назад. Так и есть. Ошибается тем временем здесь защитник. И сам же исправляет свою ошибку. Вот видим, что и по физическим данным наши игроки намного превосходят соперника. Сам теряет мяч и сам же обратно его догоняет. Это, наверное, о многом говорит. Атака уже через правый край. Дациев. Центр на Кенджибаева. Без нарушения правил мяч у него отбирают. Арсен Шаршембеков снова пытается отдать передачу верхом за спину защитникам. Но на этот раз уже защитники Брунея были готовы. Модрич жана азыркы тапта Канселонун стилиндегидей пас, бирок анчейин таамай болгон жок. Бул арада 23-катар сандагы Эрмек Байбол Эрмеков жана 9-чу Нурбол Бактыбеков оюн таласына кошулду. 14-катар Арсен Шершенбековдун ордуна чыгып отурат. Жана Саид Дациевдин таланын таштады. Байбол Эрмеков жарым коргоочу. Нурбол Бактыбековнан дал ушул Саид Дациевди алмаштырды. Оң капталдагы флангты жана борбор бөлүктү бир аста болсо жаңы оюнчулар менен жаңы демди кошту Максим Лисицин. Жана оюн кандай жүрөт экенин дагы байкай туралы. Азыркы тапта 55-мүнөттөн тарта Кыргыз Республикасынын командаларынын оюнчулары абдан бир активдүү беттешти тартылап жатышат. Себеби дегенде Бруней командасы толугу менен коргонууга өттү. Туйук коргонууга өтүп отурат. Бул мүнөттөрдө биздин команда бир катар олуттуу чабуулдарды жасай алды, бирок эсеп сандары азырынча өзгөрө элек. Борбор бөлүктө Бекназ Алмазбеков кайрадан Арслан Бекбердиновго пас, сол капталга Эрмек Кенджибаев, Арслан Бекбердинов. Бул жаңыдан оюн талаага кошулган Байбол Эрмеков, Кенджибаев, Алмазбеков мыкты пас алмашуу айпанчасына кирип барууга аракет же пас чыгарышы керек жок. Бул жерде бурстан чыгарып берүү дагы болгон жок. Топту Бруней командасынын дарбазачысы оюнга кошот. Биздин оюнчулар
дагы гол киргизүүгө аракет жасашып жатышат. Себеби дегенде ири эсептеги эсеп биз үчүн керек. Голдор дагы саналып калат экенин дагы бир жолу кайталап өтөлү. Андыктан толугу менен 90 мүнөт бою биздин команда бүгүнкү беттеште чабуулга ойнойт. Бруней дарбазачысы алыска чыгарылган тобу экинчи кабаттагы күрөш. Байбол Эрмеков топто биринчи. Эрмеков борбор бөлүктө бир караганда мына дал ушул азыркы тапта Дордой командасына жана ошондой эле улуттук курамага байма-бай чакырып келген Азим Азаровду дагы түптөлдөш ойунчу экенин да көрүп жатабыз. Бойлору дагы жана арыкчырай келген оюнчулар. Андыктан бир караганда Байбол Эрмеков дал ушундай таризде калтырды. Алыстан сокку бул арада Бруней дарбазачысы өз ордунда болду. Неченчи ирет эми бурстан чыгарып берүүгө ээ болуп отурабыз. Марлен Мырзахматов топты мүктөшүнө берди. 11-ci катар сандагы Бимырза Жеңишбековдун соккусу. Жеңишбеков дал ушул Кант шаарында тарбияланып өскөн. Бурстан чыгарып берилген топ жана жакынкы бурчка узатылган топ анчейин тамай болгон жок. Топту ауттан кошот, экинчи менен чабуулунат. Кайрадан узатылган чыгарып берилген топ Бруней дарбазачысы. Кайрадан Мухаммед Даниш Айман өз ордунда болду. Чабуулду күчөтүү үчүн дагы кандай оюнчулар бар экендигин көрөлү. Запастан 22-ci катар санда Умар Мадаминов бар. 7-ci Атай Иличбек уулу жана 6-ci Элмирбек Кубанычбеков. Аталган оюнчулар чабуулга ыктаган оюнчулар. Андыктан бул беттесте дагы чыгып калат деген толук үмүттөр бар. Андыктан чабуучуларды бул беттеште дагы күтөбүз. Борбор бөлүктөн оюн уланат. Чыгарылган топ тагмай болгон жок. Коргоочулар кайрадан топто. Браузман, Арслан Бекбердинов топ сурайт. Байбол Эрмеков активдүү талаага кошулду. Азыркы тапта Бекбердинов, кайрадан команда капитаны Мурзахматов топ сурат. Айпанчасына чыгарылган топ. Балким дароо топту токтотпой эле сокку узатып көрсөчү. Ооба, Марлен. Айпанчада бир гана топко тиги менен сокку узатууну өздөштүрүү керек. Себеби дегенде азыркы тапта дүйнө жүзүндөгү футболдогу Эрлинг Холланд 90 мүнөт бою ойносом дагы мен топко 20 жолу гана тийсем, анын ичинде 5 гол жаратсам, бул мага көбүрөөк пайдалуу деп дагы айтканы бар. Андыктан чыныгы чабуулчу топко дагы аз эле жолу тие турган болсо, эң негизгиси гол жаратышы керек. Бул арада Бекнас Алмазбеков алмаштырууну суранганын дагы байкап койдук. Максим Лисицин ооба дегендей баш ийгендей кылды. Андыктан азыркы тапта Алмазбеков бул мүнөттөрдө толугу менен беттешке өзүн арнады. Андыктан чалып калганы болгону дагы толук мүмкүн. Бруней командасы чанда жасала турчу өз чабуулдарын баштап жаткан маал топ менен оң капталда. Айпанчага көтөрүп берилген топ дарбазаны көздөй сокку узатууга мүмкүн болгон жок. Бактыбеков топко жетип барды. Атаандашты оңой эле жазгырып өттү. Контр чабуулга жасоого толук мүмкүн бар. Марлен Мырзахматов Алмазбековго пас. Бекнас атаандашынын айпанчасына кирип барууга аракет жасады, бирок коргоочу өз ордунда болду. Экинчи менен чабууланат. Байбол Эрмеков топту алыска кой берип алды жана топ жоготуу. Бруней командасы өзүнө ишенген таризде алгачкы чабуулду жана айпанчасына чыгарган болчу. Мына экинчи чабуулу, экинчи таймдагы мына катага жол берип койду. Арслан Бекбердинов кайрадан сол капталга пас. Эрмек Кенжебаев бул арада Бруней командасынын оюнчусу талаада жаракат алып калганда көрүп отурабыз, бирок беттеш токтотулган жок. Ак түстөгү команда же болбосо биздин команда чабуулга чыгуу аракет кылды, бирок башкы калыстын ышкырыгы эми гана жаңырып отурат. Так, друзья, 71-я минута матча. Видим, повреждение получает Акмухт Али Мунаввар, игрок сборной, молодежной сборной Брунея. Ну и этой паузой, конечно, должны воспользоваться игроки, попить воду, немного передохнуть. Ну и, конечно же, нужно похвалить наших ребят за
этот матч, за это великолепное зрелище. Самый, конечно, неподходящий момент. Эти матчи состоялись у нас в стране по известным причинам, как вы знаете. Но ребята сегодня подняли нам настроение, нашим зрителям, нашим кыргызстанцам своим этим матчем. Счет, друзья, 5-0. Мы видим, болельщики на трибунах, конечно, не должны забывать о том, что происходит за стадионом. Все мы сейчас на данный момент с баткенцами. Кыргызстан начинается именно с Баткена. Так, Христиан Браузман. А после выхода на поле Эрмеков Байбол играет также на позиции Арсена Шашимбекова, позиция атакующего полузащитника. А вот второй игрок, который у нас появился на поле, Нурбол Бахтубеков, пошел в атаку. А Христиан Браузман занял позицию как раз таки Дациева на правом фланге. То есть у нашей команды нету надобности держать третьего центрального защитника. И видим, что Браузман постоянно уже исполняет роль правого защитника. Кенжибаев здорово проходит соперника. Передача! И первым оказывается на мяче центральный защитник Брюнея. Но атака нашей команды продолжается. Отличная передача! Можно попытаться пробить. Нет, хитрую передачу отдает. И здесь что? Снова не проходит этот прострел. Браузман. И без нарушения правил отбирает у него мяч. Вот Браузман, несмотря на свои габариты, обладает очень хорошей скоростью, как мы могли наблюдать. И также он довольно техничный футболист. А в данный момент в современном футболе защитник либо же голкипер не должны обладать только своими стандартными качествами. Сейчас в моде именно пасущие защитники. Тем временем хорошая комбинация, удар по воротам последовал. В самый последний момент защитник Брюнея стелится в подкате и отбивает эту угрозу. Здесь тем временем еще один рикошет, и мяч оказывается в руках у голкипера Брюнея. Мухаммад Даниш Айман на ваших экранах. Многое ему пришлось пережить, и даже немного жалко его становится. 5 мячей он пропустил до этого. Затем уже против Ирана пропустил он 8 мячей. От нас также пропустил 5. 18 мячей в общей сложности за 3 матча пропустил голкипер сборной Брюнея. Но, как уже отмечалось, винить во всех грехах голкипера нельзя. Сам уровень брюнейского футбола вы сами могли наблюдать в этом матче, на этом отборочном турнире. И, конечно, мы желаем, чтобы у Брюнея в будущем уровень футбола рос, и чтобы молодые ребята не опускали руки после таких поражений, как здесь, на этом турнире. Напомним, все матчи этой группы проходят у нас здесь, в Кыргызстане, на стадионе имени Далёна Мирзакова. Тем временем атака сборной Кыргызстана. Бекбердинов. Показывал он своим видом, что будет отдавать проникающую передачу, но Эрмек Кенжибаев, кажется, немного не понял своего напарника. Экинчи орун алган башка тайпаларды да байкап көрөлү. Бул онлайн таблицаны карайбыз. Мына азыркы тапта биздин команда Е тайпасында жайгашкан командаларды дагы көрөлү. Экинчи орунду Монголия командасы камсыздаган, 4 гана упай бар. Андыктан демек биз бул тайпанын экинчи орунда алган командасынын өйдө турабыз. Жана F тайпасында дагы оюндар жыйынтыкталды. Анда Индонезия командасы 9 упай менен бул тайпада жеңүүчү аталса, экинчи орунду Вьетнам командасы алган. Анын карамагында 6 упай бар. Дал ушул эгерде бул беттешти жеңгенде биздин команда 6 упай болот. Жана голдордун эсеби боюнча биздики азыр 7 голду киргиздик, жана 1 голду өткөрүп алганбыз. Андыктан биздики +6 болот дагы. Ошол эле Вьетнамды карасак, мына 11 гол киргизген жана өз дарбазасына 4 голду өткөрүп алган. Демек азыркы тапта +7 болуп турат. Демек эгерде дал ушул беттеш ушундай эсепте жыйынтыкталып кала турган болсо, бул арада кайрадан Бруней командасынын дарбазасы топко биринчи болду дагы. Бурстан чыгарып берип алат. Бурстан чыгарып берүүнү кыска пас менен ойноду. Айбанчасына чыгарылган топ, сокку! Байбол Эрмеков азырден өз фамилиясын протоколго жазып кое жаздады. Бирок Бруней дарбазачысы өз орунда болду. Мына
айып анчасына чыгарылган топ болчу. Дароо соккун узатты. Бул 15-катар сандагы Айтеңир Балбаков экен. Бул борбордук коргоочу Кыргызстан командасында. Жана Бруней командасында оюнчу алмаштырылат. 15-катар сандагы Мухаммед Хазих Накюддин ойын таласына кошулду. Ахмуд Али Мунавар да алмаштырды. 21-катар санда ойногон жарым коргоочулар бирин позициясында гана позициялык орун алмаштыруу. Бул арада оң капталда чабуу уюштуруу аракет. Бруней оюнчулары топ менен алыска чыгарылган топ менен борборд бөлтү. Кайрадан Айтеңир Балбаков командалашын издеп жаткан мал жок. Бул Арслан Бекбердинов экен. Ооба, чагылдын ылдамдыгын күчөтүш керек. Оюндун нугундагы өзгөртүү керек. Себеби дегенде чабуулду ылдамдыгы бир аз гана күчөтүлгөн таризде Бруней коргоочулары катага жол берип коюшууда. Андыктан дал ушул чабуулда ылдамдыкты негизги күчөтүш керек. Жана комбинациялык оюндагы биздин бул беттеште окшошуп жатканда көрүдөбүз. Кайрадан топ жоготуу. Браузман топто. Бекбердинов Арслан команда капитаны кайрадан жаңы чабуулду баштайт. Сол капталга пас. Эрмек Кенжебаев. Арслан Бекбердинов, Байбол Эрмеков чыгарып берген топ. Мурзахматов бул топко жетип барабы? Ооба, Марлен бул топко жетти. Артка ойноду. Алмазбеков, Бекназ, Эрмеков менен кайрадан пас алмашуу. Жана катага жол берди дагы. Ауттан оюнду улантыш керек. Эмне болду? Ооба. Аралыкты сактап гана аутту топто оюнга коюш керек. Кайрадан Бекбердинов, Эрмеков оң капталга пас чыгарган, бирок кайрадан пас тагмай эмес. Бруней командасы топалар менен дароо алдыны көздөй тебүүдө, бирок алдыда эч бир оюнчусу жок. Султан Чомоев топ менен Балбаков, Айтеңир. Кайрадан Арслан Бекбердиновго пас. Браузман. Оң капталга чыгарылган топ. Бимирза Жеңишбеков топты алгандагы ауттан кайрадан чабуулду улантыш керек. Оюндун 79-мүнөтү жүрүп жаткан учуру. Максим Лисицин 2 гана оюнчуну алмаштырды азыркы тапта. Балким дагы жаңы оюнчуларды кошобу. Азыр байкап турабыз соңку мүнөттөрдө. Кайрадан топ менен ээ болуусу Кыргыз Республикасынын командасында чабуул коюу клубда абал жаратуу азырынча анчейин окушпой жатат. Кайрадан айып анчага чыгарылган топ жана топ жоготуу. Все возможности есть у нашей команды забить 6-й гол. Дают играть соперники нашей команде. Спокойно контролируем мы ход этого матча. Есть возможности показать домашние какие-либо заготовки, играть стенки, забегания, но пока точности с последним пасом у наших футболистов возникают на данный момент. 2 замены были произведены, как отметил мой коллега, но пока эти замены о себе не заявляют. Передача в центр, там никого не оказывается. Казалось бы, большое количество атакующих футболистов находится на чужой половине. Вот посмотрите, вот эта вот тройка. Арслан Бекбердинов, Айтеңир Балбаков и Кристиан Браузман. Очень здорово они контролируют темп этого матча. Именно от них идут первые передачи и очень часто обостряют наши футболисты. Тот же Арслан Бекбердинов может подключаться к атакам и Кристиан Браузман. А сзади одиноко остается Айтеңир Балбаков. То есть ход матча позволяет играть именно таким образом. Здесь тем временем навес. Чуть было не оказывается мяч в воротах. После навеса и голкиперы, и наши нападающие промахнулись по мячу. Но, к сожалению, створ ворот мяч не полетел. Вот такая вот хитрая, закрученная передача. Здесь столкновение нашего игрока с голкипером соперника. Байбол Эрмеков пытался пробить со 2-го этажа, но врезался он в голкипера.
И таким образом эта атака завершается. В первом тайме мы забили 4 мяча, во втором, к сожалению, пока что 1, как уже отметил мой коллега. При подсчете набранных баллов и при подсчете забитых пропущенных мячей 1 мяч может стать решающим. Поэтому желательно в этой встрече нам было забить побольше. Но и 5 мячей тоже неплохо. Тоже неплохо, потому что шансы будут большие. Потому что будут те команды, которые займут вторые места с 4 очками. Будут команды, которые, набрав 6 баллов, оказались на втором месте. Но по причине именно забитых и пропущенных мячей они от нас отстанут. Но, как уже отмечалось, делать выводы пока рано, потому что окончательно все решится уже в октябре месяце, потому что из некоторых групп матчи еще не стартовали. Матчи пройдут именно в октябре в других группах некоторых, а в данный момент в онлайн идут еще несколько матчей. Поэтому все итоги будем делать уже по завершению этого противостояния. Заканчивается у нас 82-я минута встречи. Все в порядке с голкипером молодежной сборной Брунея. Встает он на ноги и будет сейчас он вводить мяч от своих ворот. А это болельщики нашей команды, также и игроки наших юношеских команд, Ю-15, Ю-16, все они пришли поддержать. Тем временем еще одна двойная замена в составе нашей команды. Атай Иличбекулу под 7 номером появляется на поле. Вместо Марлена Мурзахматова. Ну и также, видим, появился у нас на поле Умар Мадаминов под 22-м номером. Бекназ Алмазбеков отправился на скамейку. И также Марлен Мурзахматов. Оба игрока заслужили аплодисменты. Очень здорово они показали себя в этом матче. Бекназ Алмазбеков сумел забить очень красивый гол. Ну и тем временем атака нашей команды. По центру. Передача уже на набегающего слева. Проход. Заброс. Центр штрафной площади. Нет, очень высоко был мяч поднят. Здесь тем временем Атай Иличбекулу прессингует оппонента и зарабатывает аут для нашей команды. Ауттан дәуір жаңылы ойыншыларды айтып жатқанбыз. Даро 2 чабуылшыны қосты, бұл Атай Иличбекулу жана дагы 22 катарсандағы чабуылшы Умар Мадаминов. Оң қапталдан чабуылынан Атай панчаға шығарып беріш керек, бирок топ жоготуу. Жана топ менен кайрадан Бруней командасы. Бүгүнкү түнү менен башка тайпадагы оюндарды бардыгын көрүп аныктайбыз. Себебинде калган тайпалардагы эң чечүүчү болгон беттештер дал ушул түнү менен өтөт. Жана дагы бир тайпада оюндар октябрь айында өтөт. Бул тайпа боюнча дагы командалары тууралуу дагы бир катар кызыктуу маалыматтар бар. Себебинде бул тайпада Австралия, Ирак, Кувейт жана Индия командалары чучугулак боюнча бөлүнгөн. Негизги оюндарды Ирак мамлекетинде өтмөк болчу, бирок Иракта болгондуктан Австралия, эгерде Ирактагы оюндар болсо, Австралияда катышпай болгон болчу. Бул арада оң капталдан чабуул чыгып келген топ сокку. Байбол Эрмеков чабуул мыктууланды, бирок Эрмековдун соккусу тамай болгон жок. Биздин оюнчулар шашууда, себебинде гол керек. Мына дал ушундай, ушул тайпада Австралиянын тайпасында ушундай болду. Жыйынтыгында беттештер Кувейт өлкөсүндө өтө турган болду. Андыктан Кувейтте өткөндө, демек Австралия катышууга макулдук берди дагы. Жыйынтыгында беттештердин убактысы дал ушул октябрь айына жылдырылды. Демек эң толугу менен аныктала турган учур дал ушул 14 октябрдан тарта бул беттештер орнолот. Октябрь айында белиниши толук мүмкүн. Бул арада 86 мүнөттө жүрүп жаткан мал. Бизде эсеп сандары өзгөрө элек. 5-0 эсебинде Кыргызстан Брунейди жеңип жатат. Жана топ кайрадан жоготулду. Бруней дарбазачысы. Бул арада кайрадан атаандаштын коргоочусу
жаракат алып калгандай, талаада дарыгердин көзөмөлү керек экендигин ишарат кылууда. Жана биздин оюнда кайрадан пауза жаралып отурат. Тайпадагы оюндар бүгүнкү түнү саат 12-де башталат. Ошол эле бир катар тайпада биринчи жана экинчи орун чечиле турган беттештер. Ошол эле А тайпасында Өзбекстан, Сауд Арабиясы, Кытай командалары бар. Өзбекстан ооба бул үй ээлери болгондуктан бул мелдешке өзүн сынак катары гана ойноп келүүдө. Сауд Арабиясы жана Кытай азыркы тапта 6 упайга ээ болуп турган учуру. Калыстын ышкыры жаңырды, беттешти улантсак болот. Бруней дарбазачысы топто оюнга кошот. Концовка матча, друзья. Хотелось бы, конечно, чтобы наши молодые игроки обрадовали нас еще раз забитым мячом. Тем временем атака через левый край. Что интересно, в первом тайме мы все видели очень активный правый край нашей команды. Самое большое количество опасных атак и забитых мячей именно пришли с правого фланга. А во втором тайме мы видим именно активность на левом фланге, друзья. Это все работа Максима Лисицына. Тем временем передача. Первым оказывается защитник. Но атака нашей команды продолжается уже вторым темпом. На левый фланг. Надо грузить. Есть заброс. Несколько, 5-6 футболистов нашей команды находились в штрафной площади оппонента. Но, к сожалению, мяч до адресата не доходит. У Брунея теперь мяч оказывается. Айтенгир Балбаков, возвращаясь уже на свою позицию, на свою половину, сумел здесь навязать борьбу оппоненту. Выбил мяч он в аут. И сейчас будет Бруней атаковать. Посмотрим, что и у них получится после этой атаки. Ничего не удается им сделать. Попытка дальнего удара. Но мяч пролетает где-то около угла. Браузман. Передача. Хорошая была передача. С обработкой возникли проблемы небольшие у нашего футболиста. Тем временем мячом владеет уже Бруней. Здорово. Христиан подключился здесь на чужую половину. Подкрался и забрал мяч для нашей команды. Бигбердинов. У него очень хороший заброс. Вот такие получается. И здесь, кажется, помешали два игрока друг другу. 23-й и 10-й. И не сумели очень хорошую задумку Арслана Бигбердина реализовать, превратить в гол. 90-я минута у нас, друзья, стартует. Последняя минута основного времени. Ну и с учетом добавленного времени нам остается всего лишь чуть-чуть. Счет 5-0, друзья, как уже отмечалось. Надеемся, что это позволит выйти вперед тем временем. Айтенгир Балбаков, посмотрите, в стиле Джорджо Киелини, либо же в стиле Рамоса он сумел отобрать мяч в подкате, в чистом подкате смог он отобрать этот мяч. Тем временем Умар Мадаминов отдает центр. Здесь подключается к атаке уже 21 номер Эрмек. И здесь защитник подарил мяч нашей команде, но не ожидал, кажется, такого подарка наш игрок. И не сумел он толком ударить. Истекает основное время этого матча. Посмотрим, сколько добавит арбитр. Есть шансы. У нас сегодня во втором тайме были шансы забить и 6-й, и 7-й, и 8-й. Но футбол — это такой вид спорта, что моменты могут возникать. А вот забить бывает довольно трудновато. Даже иногда, вы знаете, сами бывают такие матчи, что команда может нанести где-то около 20-25 ударов по воротам соперника и ни разу не забить. Такое тоже бывает. Бигбердинов. Хорошая передача. Скидка со стороны Мадаминова. На подборе снова оказываются наши футболисты. Кенджибеков. Кенджибаев, то есть. Заброс. Ну, не точный. Заброс довольно высокая передача была. Ну и на этом атака нашей команды
завершается замена в составе Брунея. Мохадив Мансур покидает пределы поля, то есть появляется на поле. Под 12 номером Мохадив Мансур. Ну и видим, что Бруней ойынчылары мына ошентип убакытты создуктуруп атабы. Айтор жаракат алып калгандай 5 мүнөт кошумча кошулду. Анан 1 мүнөттө уже жыйынтыкталып жаткандагы көрүп жатабыз. Бир oyunчусун дагы алмаштырып отушту. Бул жаракат алып калган oyunчусу эмес. 23-чү катар санда Абдухади Ихсан ордуна 12-чи катар сандагы oyunчу Хадиф Мансур оюн талаасына кошулду. Бруней oyunчусу беттешти өзү талааны таштап кете алган жок. Ага жардамдашып гана чыгарышты. Беттеште уланыш керек. Топ чыгарылган топ. Бул борбордук бөлүктө топ үчүн күрөш. Мадаминов, Кенжебаев бул топко азырынча ээ боло элек. Кайрадан Бруней командасынын чабуулу. Бирок биздин коргоочулар топто биринчи. Ермек Кенжебаев кайрадан топто. Оң капталга пас. Соңку чабуулдардын бири Айпанчага көтөрүп бериш керек. Эми гана топ чыгарылды, бирок мындай пас менен коптабал жаратуу абдан эле татаалуу. Кайрадан Жеңишбековдун чыгарып берген тобу сокку жок. Бруней oyunчусу кайрадан ордунда. Айтеңир Балбаков чабуулга кошулган болчу. Бирок командада азырча сокку узатууга анча мүмкүнчүлүк болгон жок. Прессингди кошуш керек. Кайрадан чыгарылган топ. Браузман ортокку бөлүккө пас. Кайрадан Бимырза Жеңишбеков оң капталга чыгарылган топ. Айпайчасына чыгаш керек. Жок, азырынча чыгарылган топ. Сокку узатууга мүмкүнчүлүк болгон жок. Кайрадан топто Браузман ауттан. Бактыбеков атандашты жазгыруу аракети. Айпанчага чыгарылган топ. Кайрадан тагмай болгон жок. Байбол Эрмеков Кенжебаевке пас. Ермек Кенжебаев көтөрүп бериш керек. Айпанчасына чыгарылган топ. Сокку гол! 6-чы гол Байбол Эрмеков эсеп сандарын 6-0 жеткирди. да, все-таки забиваемый 6-й гол. Айтеңир Балбаков, да, под 15 номером. Наконец-таки Айтеңиру удалось забить. Долго он метил, долго он пытался забить. Он очень высокий, именно такие передачи — это его стихия. Еще раз посмотрим. Да, великолепная передача со стороны Ермека Кенжебаева и не менее великолепный удар со стороны Айтеңира Балбакова, который все-таки сумел забить. И первый мяч его на данном турнире. Наши вообще центральные защитники, центральные полузащитники довольно результативные. Тем временем еще одна атака у нас могла получиться через правый край, но здесь защитник Брунея сумел отобрать мяч. Нельзя увлекаться атаками, нужно вовремя возвращаться назад и не давать забить сопернику, потому что если мы пропустим, то 6-й гол он будет забит впустую. Еще одна передача длинная вперед. Истекает добавленное время, друзья. Сможем ли мы провести еще одну атаку? Будет ли время? Ну и все. Завершается встреча, друзья. Поздравляю вас, дорогие кыргызстанцы, с этой яркой победой над Брунеем. Счет у нас 6-0. Надо похвалить наших молодых ребят. Настоящие молодцы. Проявили они характер, проявили они настоящий кыргызский дух. Показали очень хорошую игру и в матче с Ираном, и в матче с Арабскими Эмиратами, и в этом матче. Так что, друзья, мы надеемся, что наши ребята попадут в финальную часть и также там будут радовать нас
победам, и тем более в такое непростое для нас время. 6-0 эсеби менен бул беттеш жыйынтыкталды. Жана өз тайпасында, J тайпасында 6 упайды камсыздап азырынча 2-нчи орунду алып отурабыз. Эми толук жыйынтык бүгүн түнү менен же болбосо октябрь айында чыгат. Анда дал ушул 15 команда 2023 жылы Өзбекстанда өтө турган Азия кубогуна жолдомо алуусу анык билинет. Мына Бишкек шаарында өткөн J тайпасындагы оюндар жыйынтыкталды. Биринчи орунду Иран командасы 9 упай менен жана экинчи орунду Кыргыз Республикасы 6 упай менен жыйынтыктап отурат. Голдордун сандары боюнча 7 голубуз бар. Андыктан бул жыйынтык Азия кубогуна чыгуу үчүн толугу менен жетет деп ишенели. Сиздер менен Кыргыз Спорт ТВнын командасы болду. Бул беттешти Актилек Жанчиев жана мен Адилет Керимбеков баяндадым. Футболдон көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.